Ассалому алейкум, урматтуу өкмөттүн өкүлү! Мен бирдекени байкадым: эгерде мамлекетке бир налог төлөйм, бирдеке берем десең, мамлекет сенден акчаңды да сурабайт, катталган жериңди да сурабайт, кечиресиз, документиңди да сурабайт да. Мисалы, бир налог төлөйм десең, каттооң Лейлекте болобу, Таласта болобу, Нарында болобу, сурабай туруп эле ар кандай жерден төлөп койсоң болот, Бишкектен, Оштонбу. Бирок мамлекеттен бирдеке аларда сурабагандын баардыгын сурайт, итиңден питиңе чейин справка алып кел дейт. Мен ушуга таң калып атам да. Мисалы, балдарын бала бакчага берерде, мектепке берерде, ошондой эле бир башка маселелерди кыла турган мезгилде, керек болсо көмөлөрдө дагы учетуңду сурайт, документтериңди сурайт. Ошон үчүн берген кандай жеңил болсо, алган деле ошондой жеңил бир система кылбайлыбы? Ушул жагын карап көрүңүздөрчү. Элибиз абдан кыйналып кетти, анткени Кыргызстанда ички миграция абдан көп, жашаган жери башка, катталган жери башка. Бул бир. Эмнеге айтып атам? Анткени мына Күнтуунун жанында, Бишкектин четинде эле МВДнын мурдагы дачасы бар. Ал жерде Дружба деген, Прогресс деген, МВД деген айылдар бар экен, дача МВД деген, Быстроток деген. Ошол жердегилер айтат: «Биз, — дейт, — азыр оорусак кайда көрүнөрүбүздү билбейбиз, өлсөк кайда көмүлөрүбүздү билбейбиз», — дейт. «Анткени айыл болуп калганыбызга канча болду иш жүзүндө, бирок айыл деген статусубуз жок», — дейт. «Ага кайрылдык, буга кайрылдык, энеңе бар, атаңа бар деп эле бирине бири футбол кылып атат», — дейт. Бул эми бир эле мисал. Кыргызстанда мындай жагдайлар абдан көп. Бир контролго алып коюңузчу, ошолордун баарын айыл деген статус берели. Жакында эле баягы мыйзамсыз басып алып үй кургандардын акыбалын түшүнүп, баардыгына амнистия бердик. А булар болсо мыйзамдуу эле жашайт экен, болгону айыл деген статусу жок. «Балдарыбызды окууга бере албайбыз», — дейт. «Дарыканага барсаң, анда да проблема», — дейт, шыпаканага барсаң. Ушул маселени айткым келди. Экинчиси, мен олимпиадага катышкам кыргыз тили адабияты боюнча, республикалык олимпиададан жеңгенмин. Филфакка жөн эле өтсөм болот эле, бирок мен юриспруденцияны тандап кеткенмин. Азыр ошондой мотивация жок экен. Олимпиадага катышат экен, биринчи орунду алат экен, бирок эч кандай бир вуздарга кабыл алууда, башка бир жагдайларда мотивация жок экен. Анда балдар эмне үчүн окуш керек, эмне үчүн даярданыш керек? Андан көрө жөн эле ОРТга даярданган жакшы эмеспи? Ушул жагын да карап койсоңуз. Анан мына Кара Кулжа айылынан дагы бир маселе. Кара Куз айыл өкмөтү бар, ал жакта Түшүнүк, анан Насирдин, Алтын Көрөк деген айылдар бар. Райондун центрине байланыштырган көпүрөнү бир жыл мурда суу алып кеткен. Иш башталды, курулуш башталды, бирок дагы деле бүтпөй турат. Ушуну бир контролго алып коюңуздарчы. Каражат маселеси болуп атат, башка маселеси болуп атат, балким, подрядчик туура эмес кылып атат. Деги эле мындай башталып, бүтпөй калган объекттер аябай көп экен. Өткөндө ошол Күнтууга барсам, беш айыл бар экен, бир сонун бала бакча башталыптыр, башталып келип ташталып коюптур. Анан арматуралары чыгып турат, тегерегинде балдар ойноп жүрөт. Бирөө жарым кулап кетсе, кудай бетин ары кылсын. Ошолорду бүтүрүп туруп, анан жаңы курулуштарга өтсөк, жакшы болот эле. Анан дагы бир маселе, жанагы онлайн мектептерди мен айттым эле. Россияга канчалар балдарын алып кеткен, ал жактагы мектептерге киргизбей коюп атыптыр. Билимсиз балдар өсүп келатат. Ошолорго онлайн мектептерди уюштуралы. Малайзияда бар мындай нерсе. Мен министрликке айттым эле, ушундай контролго алып койсоңуз.